Жапаровга жооп. Президент Садыр Жапаров жакында мен жөнүндө мындай деп жазыптыр. Сот жоопкерчилигине тартылып жатасыңбы? Сотко бар. Мен соттон качкан эмесмин деп. Эми жооп бербесем болбой калды окшойт. Садыр иним дегенге таарынба. Кыргыздар кичөөгө ушинтип кайрылат. Буга чейин да мен жөнүндө бир топ ушак сөздөрдү сүйлөдүң эле. Атамбаев самолет менен тоннолап алтын алып кеткен. Атамбаев кыйнап абактан кекиртегимди кестим. Атамбаев тынч митингге октябрда кол салды. Атамбаев өзүн-өзү тапанчадан жан сакчысына аттырды. Жана ушул сыяктуу далай сөз айттың. Баарына чыдап отургам. Жооп бербей 10 жылдан бери. Али жаш, ачуу калдырып жатат, адашып жатат деп. Эми бирок президент болдуң. Уят болот мындан ары да калп айта берсең. Эсимде бар. 2018-жылы мага форумга сенин абаң Сабыр келип, сенин ишиң жөнүндө бир топ сүйлөшкөнбүз. Караколдогу окуянын майда чүйдөсүн, сени ошондо кайсы досуң алдыга түртүп коюп, анан сатып кеткенин айтып берген. Анда иниңди колдоп берейин. Абактан чыгаралык деп макул болгом. Ошондо Сабыр уруксат бериңиз. Сизди биз митингдерде шыбайлык, сокейге жагат экен. Эптеп үйүмдө абактан чыгаралык деп суранган. Сенин башка колдоочуларың да келип жатты форумга. Соке октябрдагы митингден кийин бийликке кайра келип кетпейм деп тырышканда да мен элге тарапташтарыма кайрылгам. Кат жөнөткөм. Садырды колдойлук, эптеп Сокени кетирелик деп. Садыр көп кыйынчылык көрдү, баарын түшүндү деп айткам. Акыркы 1,5 жылдан бери да бийликке жаңы эле келди. Баарын түшүнөт, Кудай туура жолго салат деген үмүтүм бар болчу. Бирок ал үмүтүм күндөн күнгө өчүп баратат. Садыр иним, мен соттон качкым келсе, мага биринчи иш козголгондо эле 2018-жылы качып кетмекмин. Ошондо атайын самолет келгенде мен аны менен Москвага учуп барып, досторума рахмат айтып, мен качып кетсем болбойт, уят болот деп ордук көрүп, камаларымды билсем да кайра учуп келгем Кыргызстанга. А сен болсо Садыр иним, 2013-жылы Караколдогу чуулгандуу окуя боюнча иш козголгондо соттон коркуп, тарапташтарыңы таштап качып кеткенсиң чет элге. Анан мен бийликтен кетээрде 2017-жылы кайра келип соттолуп кеттиң. Соттун өкүмүнүн аягында жогорку сот бекиткен. Бирок мен ага чейин эле кызматты жаңы президентке өткөрүп кеткем. Сеники да туурадыр. Мүмкүн сага коюлган киненин баары жалгандыр. Мен өзүм да көрдүм прокурор соттордун адилетсиздигин, бети жоктугун. Анда ошол кездеги сени соттогон прокурор, тергөөчү сотторду бийлик өз колуңда турганда териштирди. Сени 11 жылга абакка кескен райсот Кайпов мага да дал ошондой өкүм чыгарбадыбы? Күлкүң да келет ойлосоң. Ошондон баштабайсыңбы туура эмес кесилген болсоң? Мен соттон качкан жокмун. Мен ден соолугума байланыштуу отурумду мен жок деле өткөргүлө деп ар бир жолу арыз жазып берип жаткам сотко. Анын үстүнө президент бар. Баткаевдин иши шаардык сотто жана жогорку сотто мен жокто эле каралып, чечим чыгарылган. Соке кезинде да, сенин кезиңде да Садыр иним, башка сотторду деле ошентип эле өткөрө бергиле да. Мен суракчы сотко барганда деле эчтеке өзгөрбөйт. Анткени бир да суроого жооп буга чейин бере элекмин жана бербейм. Протоколдорду кара ишенбесең. Ансыз деле сен мени 11 жылга абакка кестирдиң. Менин жашымда бул деген пожизненное лишение свободы дегенге барабар. Бирок баары бир мени дагы эле кордогуң келет окшойт. Абакта тынч койбой. Садыр иним, Кыргызда уялбагандан өзүң уял деген сөз бар. Сен уялбасаң мен уялып жатам акыркы сенин жоруктарыңа. Мени карда жыңайлап сүйрөп жүргөн офицерлер, аны карап отурган бир топ плацтагы адамдар уялып, жер карашып жүрөт азыркыга чейин. Буйрук түздөн түз Садырдан келген деп шыбырашат мага. Баарыңар билип алгыла. Мени кандай кордосоңор да баары бир сындыра албайсыңар. Мен башкаларга окшоп арыз жазбайм, ырайым сурап. Ырайымды күнөөсүн мойнуна алгандар сурашат. Мага козголгон кылмыш иштердин баары тең чындыкка дал келбейт. Высосаны из пальца орусча айтканда. Мезгил аны далилдейт. Мага жашоодон да намыс артык. Абактан өлсөм да өз жеримде Кыргызстанда өлөм. Элим узатып коет акыркы сапарга. Садыр иним, эртели кечпей бир күн баарыбыз элдин, тарыктын, Кудайдын сотунда жооп беребиз. Ошондон коркуш керек. Сен абактан демократия деп кыйкырып, бийликке келгенде эле дароо Кокон хандыгын куруп баштадың. Туркменияда убагында түркмен башы болсо, бизге эми кыргыз башы болгуң бар. Бирок биздин эл башка. Элибиз бардык кыйынчылыкка чыдайт, бирок адилетсиздикке, зулумдукка чыдабайт. Ошону унутпа Садыр иним. Сокейге окшоп мага асылбай күчүңдү мамлекеттин иштерине, көйгөйлүү маселелерге жумша. Чек ара, жакырчылык жана башка проблемалар толтура. Элди алдайм дегендер өздөрү алданат. Мөөнөтүн көрө албастык, өч алуу, майда чүйдө иштер менен билинбей өтүп кетпесин. Алдыңда далай максат турат. Майдаланба. Президент айкөл болушу керек. Бул жалган дүйнөгө алданба. Жараткан сага туура жол көрсөтсүн, жардам берсин, элибизге, жерибизге ынтымак, берекет берсин. Алмазбек Атамбаев.